Ak müngülü büyük doğalar. Taştan taşka urunup akkan müldür kaşka su. Gürgümü gözdü kuandırgan göldür. Göz joosun algan gök jaşıl tokoylar. Gök şüverli şalbaalar menen talaalar. Ata babadan кийинки муунга таверик калган тарыхый маданий мурастар. Бул Борбордук Азиянын чордонунда, Улуу Жибек жолунун башкы багытында, Европаны Азия менен байланыштырган байыртадан берки 9 жолдун тоомунда жайгашкан Кыргызстандын туристтерди тарта турган өзгөчө жаратылышы. Бүткүл дүйнөлүк туристтик Country Cassette уюмунун рейтингине ылайык, Кыргызстан туристтердин саны боюнча Борбор Азиядагы бардык өлкөлөрдүн ичинен биринчи орунда турат. Мына ушул уюмдун классификациясы боюнча, былтыр кыргыз жергесине келген туристтердин саны 8,5 миллионду түзөт. Негизинен өлкөдө туристтер май айынан сентябрга чейин көп болот. Тагырагы күнөстү Кыргызстанга келгендердин негизги агымы, башкача айтканда 70% ушул вакытта келет. Калган 30% октябрдан мартка чейинки вакытка туура келет. Буга чейин Кыргызстандын жаратылышынын ажайып кооздугуна суктанып, жакынкы Казакстан, Өзбекстан жана Орусиядан туристтер келсе, акыркы учурларда Кытай, Түркия, Түштүк-Чыгыш Азиядан, Араб өлкөлөрүнөн жана Европадан өлкөнүн керемет табигатына чулганып, көркүнө ашык болгондордун саны көбөйө баштады. Быйыл күнөстү кыргыз жергесинде туристтер былтыркыдан дагы көп болушу мүмкүн. Анткени дүйнөлүк туризм уюму, туризм тармагы быйыл пандемияга чейинки кадимки деңгээлине кайтып келет деп болжолдоодо.